Азыр сени алып качып кетсе, а? Той башталып кетсе, азыр мен бул жака кирип чыгайынчы. Э, макул. Отурбайм бәринен. Кетем мен. Бактылуу болсуң, менин балам жаман. Мына менин кызым. Сеңе. Качпай, качып. Жакшы жерге келди. Биздин бала жаман бала эмес. Ачууңузду бизге бериңиз эми. Мейли эми анда. Кыздын барар жери күйөө экен, бактылуу болушсун. Нурган, кызыгышып турбайсыңбы? Ай. Сен дагы деле отурасыңбы? Эшикке чыгып, ишиңди кылбайсыңбы? Жеңе? Жеңе! Апа! Кыргыз Республикасынын Жазык кодексинин 172-беренесинде адамды никеге туруу максатында уурдоо, башкача айтканда, кыз ала качуу фактысы боюнча кылмышка шектүү Маматсаитов Байбол Уланбекович кылмыш жоопкерчилигине тартылып, 5 жылдан 10 жылга чейин эркинен ажыратылды. Мындан тышкары, Жазык кодексинде адамды никеге туруу максатында уурдоодо кылмыш фактысына катыштыгы бар адамдарга Эрбол Тыныбеков, Талгат Алимырзаев мыйзам тарабына ылайык тийиштүү чаралар көрүлдү.